Бишкекке Кореядан Кыргызстандын жарандары кайтып келди. Дүйнөдөгү COVID-19 коронавирус инфекциясынын пандемиясынын жайылышынан, чек аралар убактылуу жабылышынан жана эл аралык жүргүнчү ташуу айда билдирүүлөрүнүн токтошунан улам чет өлкөдөгү Кыргызстандын жарандарын кайтаруу боюнча жүргүзүлгөн иштин алкагында Кыргыз Республикасынын президентинин өкмөтүнүн тапшырмасын аткаруу үчүн Кыргызстандын Тышкы иштер министрлиги менен Казакстандын Тышкы иштер министрлиги биргелешип, Корея Республикасынан Кыргызстандын 12 жараны алынып келинди. Биздин жарандар Азиан Airlines Корея авиакомпаниясынын чартердик каттамы менен Алматы шаарынын эл аралык аэропортуна келишип, аларды Бишкек шаарына атайын транспорт менен Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлигинин кызматкерлери коштоп келди. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедураларын өтүү үчүн обсервацияга алынат. Чет өлкөдө жүргөн Кыргызстандын жарандарын үйлөрүнө кайтаруу маршруттарын издөө боюнча жана аларды алып келүү, өнөктөш өлкөлөр менен биргелешип аракеттешүү иштери улантылат. Коронавирус инфекциясын жугузуп алган жарандардын көбөйүп жатканына байланыштуу шаардык санайтип көзөмөл борборунун сунушу менен Орто Сай базарынын иши 10 июндан 13 июнга чейин дезинфекциялоо чаралары үчүн убактылуу токтотулду. Азыркы күндө Ош базарындагы жабылуу маселеси каралууда деп билдирди Бишкек шаарынын вице-мэри Азиз Аламкулов. Ошондой эле Сенче бар жана Лайф бар караоке барларынын, Бир кесе кафесинин, Bootcamp компьютердик оюн клубунун иштери токтотулду. Манас эл аралык аэропорту 2020-жылдын 12 июнунан баштап Бишкек, Ош, Бишкек маршруту боюнча жүргүнчүлөрдүн үзгүлтүксүз ички каттамдарын күнүнө 2 жолу аткарат. Каттамдарды Тез Жет атамекендик авиакомпаниясы ишке ашырат. Каттамдардын жүгүртмөсү: учуу Бишкектен 8:00, Оштон 9:30 таңкы каттамдар, Бишкектен 15:15, Оштон 16:45 күндүзгү каттамдар. Авиабилеттерди сатып алуу боюнча жүргүнчүлөр алдын ала авиакомпаниянын өкүнчүлүгүнө кайрылышы керек. Бардык жүргүнчүлөрдүн сунушталган сактык чаралары ынанымдуу сактоолорун өтүнөбүз. Эскертебиз: аэропорттун терминалдарына кирүүгө уча турган жүргүнчүлөргө гана уруксат берилет. Аларда коргоочу беткап жана билеттери болушу керек. Бардык жүргүнчүлөр кире бериштен термометрден жана дезинфекциялык туннелдерден өтүшөт. Социалдык аралыкты сактоо үчүн аэропорттордо атайын белгилер бар. Кыргыз Республикасынын аймагында коронавирус инфекциясынын жайылышына каршы күрөшүү жана анын кесепеттерин жоюу боюнча республикалык ыкчам штаб бир катар чет мамлекеттердин туруктуу эл аралык, анын ичинде Кыргыз Республикасынан аба каттамдарды жандандыруу чечимин жарыялаганына байланыштуу төмөнкүлөрдү билдирет. Кыргызстанга эл аралык аба каттамдарды калыбына келтирүү боюнча тиешелүү чечим штаб тарабынан өлкөдөгү санитардык эпидемиялык кырдаалды жана анын курчушу мүмкүн экендигин эске алуу менен кабыл алат. Ошону менен бирге Кыргыз Республикасынан чартердик каттамдарды уюштуруу зарылдыгына жараша улантылат. Кутмандуу күнүңөр менен урматтуу мекендештер. Биз азыр Москва шаарында Котельники метросунун жанында турабыз. Ондай автобусту жалдап биздин жарандар Оренбург областына чек арага кетебиз деп WhatsApp группаларга кабар берип атышат, кетели деп. Азыр гана түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, түшүндүрүп атабыз. 3000 рубльдан акча чогултушуп, чек арага кетебиз деп атышат. Чек ара азыркы күндө дагы деле жабык. Казакстан менен Россиянын чек арасы жабык. Азырынча чек ара ачыла элек. Кимде ошондой маалымат болуп, мына туура эмес маалыматтар да жетип атыптыр. Биз барсак чек ара ачылат, ошого чейин чыгып бара берели деп мына бул жерде туура эмес маалымат угуп келип алгандар да бар экен. Ошондуктан урматтуу мекендештер, сиздерден суранып кетет элек, өзүңөрдүн райондук ар кандай ынтымак жанагындай WhatsApp группаларыңардан маалымат туура берип коюңуздарды өтүнөбүз. Чек арага чыкпаңыздарды суранабыз. Ал жер жабык. Мына 2-3 күндөн бери өзүңүздөр көрүп атасыздар, ошол жакта дагы түшүнбөй барып алгандар, түшүнүп барып алгандар азыркы күндө ошол жерде чек арада кыйналып, чек арага жетпей Самара менен Оренбург областынын кесилишинде ошол жерде талаада жатышат. Алардын арасынан туура эмес түшүнүп барып, түшүнбөй барып алгандар
кайра артка келишти да. Азыркы мына азыркы күндө элчилик тарабынан алынган хостелдерди ошол жатышат азыр. Кайра ошо Солилецтен, Оренбургтан бери кайра келишти. Барып келген чыгым болушту. Ошол 4000-5000 рубльга чыгым болуп ошо жака барып келишти. Азыркы күндө дагы болгон тааныштарыңарга ушул Москвадагы мекендештерге барыңыздардан суранабыз, айтып туура маалымат берип коюңуздар да. Мына буюрса ушул понедельниктен баштап Москванын мэринин чечими менен мурдагы киргизилген карантин толугу менен алынды Москва шаарында. Азыркы күндө мурдагы жашоого толугу менен Москва келип атат кайра. Ишканалар ачылып атат. Көптөгөн жумуш орундары болуп атат. Мына могул жерде жүргөн көбү жаштар экен, ишке жарамдуу. Граница ачылгычакты баары ордуна келгичекти иштеп турса болот. Жумуш орундары көп. Биздин миграция кызматында тизме бар. Жумуш ар кандай жумуш талап кылынган иш орундары бар. Ошол жерге ошолордон маалымат алып, мурдагы иштеп жүргөн иш орундарына да барсаңыздар болот. Баягы жумуш жок, карантин дегендер кеп айтып койсоңуздар, мына азыр карантин чечилди, алынды. Мурдагыдай эле Москва кайра өз нугуна келип, мурдагы жашоо кайра артка келип атат. Буюрса 2,5 айдан берки карантин артта калды, оор күндөр артта калды. Эми мурунку жашоого кайра келиш керек. Бул жерге мына баардык көп мекендештерибиз ушул жерге иштейли деп келишкен. Мына көптөгөн мекендештерибиз кайра жумуштарына кирип иштеп атышат. Азыркы убакта мына жумасына 2 жолу самолет учуп атат Кыргызстанга. Бир рейс Ошко, бирөөсү Кыргызстан Бишкекке. Мына аз убакыттын ичинде чек-аралар толугу менен ачылып, авто каттамдар дагы ордуна келет деп ишенип турабыз. Эң башкысы оор күндөрдүн баары мына артта калды. Ошондуктан урматтуу Москвадагы мекендештер, сиздерден сураныч, туугандарыңыздарга, тааныштарыңыздарга туура маалымат берип, границага, чек-арага барбооңуздарды суранабыз. Чек-арага барып, көрүп атасыздар, пакеттердин үстүнө жатып, жаандын алдында калдык. Чек-ара жабык экен, биз кете албай атабыз, алып кеткиле деген ар кандай видеолорду соц тармактарга чыгарып атышат. Чек-аралар ачылса, поезд каттайт, автоунаалар каттайт, мурдагыдай таксилер каттайт, автобустар каттайт. Ошондо жакшынакай кетебиз деген мекендештер Кыргызстанга кетип калса болот. Азыр билип туруп, чек-ара жабык экенин билип, ошол ээн талаага барып жатып алган бул туура эмес. Анан жатып ар кандай видеолорду тартып соц тармактарга салган дагы туура эмес. Oğlanlar, sun kağıdı alayla
такыр шарты жок, бир теңи жок, көчөдө калдык деген туугандарыбызга хостелдер бар. Элчилик тарабынан ушул жерде хостелдерге алып барып жайгаштырылып атат. Жумуш жок деген туугандарга биздин миграция кызматы тарабынан иш орундары менен жумушка орноштуруу иштери жүрүп жатат. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Биздин жаңылыктар топтомуна катталып коюңуздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Сиздер менен Адилет Амангулов болдум.